Өткөн суткада, 21-майга карата республика боюнча 1894 лабораториялык изилдөөлөр жүргүзүлгөн. Ошонун жыйынтыгында дагы 43 лабораториялык тастыкталган COVID-19 учуру катталды. Бишкек шаарынан 22, Нарын областында сегиз учур, Ош областында төрт, Ош шаарында беш, Чүй областында бир, Баткен областында эки учур жана Санкт Петербургтан келгендердин ичинен дагы бир учур катталып туруп атат. Жалпы тастыкталган ковид инфекциясынын учуру бүгүнкү күнгө 1313 учуруна жетти. Бөлө келгенде, анын ичинде Жалал Абад областында 154, Ош областында 201, Ош шаарында 129, Чүй областында 106, Бишкек шаарында 342, Баткен областында 24, Нарын областында 221, Ысык Көл областында 14 жана буга кошумча Соль Илецтен келген биздин жарандардын арасынан 104ү табылды. Санкт Петербургтан келген мекендештерибиздин арасынан дагы 15 лабораториялык тастыкталган учуру табылып чыкты.